Көрдүңбү, жеңдим баарын, себепкер сенсиң. Мурда бирөө жарым мындай Нуриланы ушунчалык бир жакшы көрдүрүп жүрүптүр, анан мындай таштап таштап кеткенде мындай. Болочоктогу сиздин жолдошуңуз кандай болсо деген тилегиңиз бар? Кыргызчаны так сүйлөш керек, өзүнүн оюн кенен жеткире алыш керек, анан сөзүнө иши дал келсе болду, башка эч нерсеси деле. Бойдок болгондо бүт регламентке туура келмей экен. Махабат жок, жок, жок дебе, жаным, сен үчүн күйүп мен жана беремин. Уже балыкчыдан өтүп баштагандан кийин эле: «Эй, тетиги биздин кызго», — деп элечи, болбосо оштукмун менчи. Бирокчу Нурила кайсыл убакта билет экен да көлүктөрү кимдин заманасы, көлүктөрдүн заманында Көлдүк байкеге чыгарып койду да, Көлдүк байкеге деп коем. Я и не знал, что любовь может быть жестокой, эй, а сердце таким одиноким. Я не знал. Эй, деп любой жергечи. Ай, Нурила үйдө отур же болбосо ырдап. Билбейм эми, мен тандаган киши менин тандоомду деле сыйлаш керек го негизи. Жанагы списокто бар ошондой. Казакстанда жүрөгү жараланып жүргөндөр барсыңдармы? Чыгармачылык чөйрөдөн жолдошуңуз болушу мүмкүнбү, болочок жолдошуңуз? Мүмкүн, толук мүмкүн. Башып кетет да бул, менин Ооба, күйөрманым, 50-ге. сенин күйөрманың кой деген сыяктуу. Сагынсам калай шыдаймын, издесем кимден сураймын? Ак периштеси арманым, мен саган калай, мен саган калай унаймын?